Жапа кылып баратат, ушу карылык деген бир нерсе. Ал кайгырбайт элем тим келсе, белгилүү жерден белди алдым, ээрчемдүү далай жерди алды, үйүң күйгөн карылык, ой, ушуң үч агайын элди алды. Койну бала жагымдың ойлонуп көнүм сагынды, уурудай тинтип чыкчу эле уйкуда жаткан айылды. Ушу калтарды серпкен кайран баш калып кетип баратат, каткырыктан күлкүдөн калып кетип баратат, кыран эле кайран баш калып кетип баратат, кырголдон түлкүдөн калып кетип баратат. Өзгөрбөйм деген ойду элем, өөрчүп салган жорго элем, жазбайбын деген ойду элем, жаңылбай салган жорго элем, баштагыдай боло албай баары эле таанып кетип баратат. Бир кезде кызыл гүл эле кырдагы, анда кылчактатчу эле кыйлана, жашыл гүл эле кырдагы, жалоорутчу эле кыйлана, өкчөгөн жүкөм кончу эле, өсө элең айкүр болчу эле, калжаган жүкөм кончу эле, кайкалап айкүр болчу эле. Азыр тамтаңдап жазсам так конот, аралашсам жаштарга аксакал деген ат конот, жаңдаган сөзүм укчу эле, жандасам боек жукчу эле, чымырканган иштерим чыгып турчу оңунан, чыбыктай болгон кайрандар чымчып өтчү колуман, азыр кулааны көргөн жөжөдөй баары эле куюндап качат жолуман. Ушул айдын көлдүн кууларын айлантып далай кууганмын, абайлабай жүрүппүз ай төбөдөн тууганын. Алтыным деген сөздөрдөн таптакыр эле ажырап калды кулагым. Ушу жаш кезде көрдүк жыргалды, далай жалын дуңгурлар ырдалды, балпайып төрдөң олтуруп, эми бир баш мүлжүй турган жыл калды. Ой.